Айланасын тоолор куршаган, керемет табияты бар. Күнгөй Кожойко айылында бүгүн чоң майрам. Таң эрте ак жаанга карабай, мектеп жамааты, айлеле кыргыз эл жазуучусу Абдиламит Матисаковго ак тулпар мингизип, жогорку маанайда тосуп алышты. Билим ордосунун кире-беришинде жансыз сөзгө жан киргизген жазуучу аттуу көргөзмө уюштурулган. Анда таланттуу окуучулар Матисаковдун чыгармаларындагы каармандарды жана жазуучунун бейнесин өз колдору менен сүрөткө тартышып көргөзмөгө коюшкан. Биз атайбыз темабызды айтадык. Жансыз сөзгө жан киргизген жазуучу деп, келечек муундарга ушул агайдын чыгармаларын көргөзмө кылып биздин окуучуларыбыз өз колдору менен жасап келишти. Ар бир чыгармасын окуп, тартышып, бүт чыгармасы менен биздин окуучулар таанышып, ушулардан жакшы нерселерди өздөрүнө кабыл алып жатышат бүгүнкү күндө. Андан соң Абдиламит Матисаков өзү окуган Алтын казык мектебинде Матисаков атындагы адабий бөлүм ачылып, кызыл лентасы кесилди. Класстын ичинде жазуучунун өмүрү жана чыгармачылыгы маалымат тактайчаларына жазылып илинген. Муну менен кошо чакан китепканасы да бар. Анда автордун чыгармаларынан тартып, жалпы 300дөй адабий китептер коюлган. Бул канаанын максаты, негизги ачылуусунун максаты балдар адабий чыгармаларды окуу максатында ушул жерге келип окуп турушат. Бул жерде эң акыркы ушул агайыбыздын китеби, бул баткан күндө айым дейт. Мына ушул чыгарманы, ушул китебин окуучулар келип эркин алып окуп турушат. Кыргыз эл жазуучусу, журналист Матисаков Абдиламит. Андан ары Матисаковдун чыгармачылык кечесинин расмий бөлүгү башталды. Коноктор жазуучунун өрнөктүү өмүрүнө, чыгармачылыгына, баскан жолуна кенен токтолушуп, мындан аркы сапарына ийгиликтерди каалашты. Аны менен катар Жогорку Кеңештин депутаты Надира Нарматова мектепке компьютер белек берсе, район жетекчиси Абдиламит Матисаковго Ноокат районунун ардактуу атуулуу наамын тапшырды. Туган жердин топурак артын дейт. Мен ойлойм, туган жеримдин эли алтын, эли рыскылуу. Мына бүгүн өзүңүздөр көрдүңүздөр. Кандай сонун кече болуп отурат. Лайым ошол менин ачылган классым, ошол жерден таланттар өсүп чыксын. Ушул мектепке Матисаков атындагы 10 стипендиант мыкты окуудан өзгөчөлөнгөн балдарга менин жыл сайын 5000 сомдон 10 азаматка мен стипендия уюштурдум. Андан тышкары айттым, Кудай буйруса биздин куттуу Жусуп Баласагын атындагы университеттин журналистика коммуникация институтуна 2ден кем эмес баланы мен окууга өткөрөм деп толук ишеним менен айткым келет. Салтанаттуу аземдин жүрүшүндө Тандыр, Жаннат эне, Бешик эне жана Жартынан атамды көргөн өлбөсүн аттуу чыгармалардын үзүндүсүн окуучулар сахналаштырып көрсөтүп беришти. Матисаковдун чыгармаларын көптөгөн чыгармалар абдан жагат. Биздин байрам эсинде чыгармаларын көптөгөн чыгармаларын окуганбыз. Аябай таасирдүү чыгармалардан болгон. Эң жакшы чыгармалар жазган, агайдын ийгиликтерине чоңдогон жетишкендер болгон. Матисаков бул 300ге жакын адабий китептерди алып келип берди. Бул азыркы күндө китептин жетишсиздигине байланыштуу демек ойлойбуз. Биздин мектепте 800ге жакын бала китеп менен сугарылат, билим алат, ата бабаларыбыздын кандай тарыхы өткөндүгү жөнүндө үйрөнүшөт деп ойлойм да. Анан бул Матисаковдун азыр дагы биз сүйлөштүк. Ушул мектепте өзүнүн Матисаков клубун ача турган болду. Айта кетсек, кыргыз эл жазуучусу, публицист жана журналист, даңк медалинин ээси, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, Кыргыз Улуттук университетинин ардактуу профессору 1956 жылы 15 мартта Ноокат районунун Күнгөй Кожойко айылында туулган таланттуу инсанды бүгүн айылдаштары ардактап, киндик каны тамган айылында чыгармачылык кечесин өткөрүштү. Алдыда 10 жыл бою өзү окуган азыркы Алтын казык орто мектебине Абдиламит Матисаковдун атын берүү сунушу айтылып, келечекте ушул мектепте окуган ар бир окуучу Матисаковдой залкар, кыргызга ак кызмат өтөгөн улуу инсан болуп жетилүүсүн тилешти. Мырзажигит Маматкерим уулу, Уран Айдешов, ЛТР, Ош облусу.